Шыкмамбеттин энеси бирге алып берсе, өлүм көрөйүн деп кетип калат төркүнүнө. Маған өзү албай, кулуна алып берет, кедейге алып берет. Анан кабага, анан Шыкмамбет чоңоюп эметип, жок, мындай тукум дейт да сени, тиги Жунуштун балдары айткандай. Анан 40 жигитти алып алып, анан Шыкмамбет келет бир Кабаган айылына. Анан түн ичинде жылкыны кууп келет дагы, тар жерге боз үйдү тигип, 40 жигит менен күтүп турат. Анан Каба ата жалдуу каба дейт, бул могундан буяк каба жал. Анан Каба ата жылкыны шашпай эле кеткен экен, бу кандай деп келсе, эмеден өткөндө шак тизгинден бирөө кармайт. Жүрүңүз, чай ичиңиз дейт. Алар 40 жигит менен, жигиттер менен келди Шыкмамбет. Бул жерде келет, анан баягы бычагын чыгарып, Каба таштап кеткен, алып кетет. Бычакты эметип, эме, өзүң турбайсыңбы, мындай кылдың деп. Анан ошо баласын бул жака Садыракеде жүрөт. Кабанын кочкордо эме торайгырбы, тамчыбы, ошо тоонун боюнда, чоң сарайбы, бир жерде жай экен. Анан ошого куран окутам деп атты алып барганда, ким билет дегенде, 113төй киши бар экен, тукуму жок, кыйын адам экен да. Мына Боореки өкүрүп барышып түшүп, анан эметип деп элек Садыракенин китебинде. Анан ошондон эметип, аны Каба деген жалдуу Каба деп атпайбы Шыкмамбеттин атасын. А тиги Каба Кожомкулдун атасынын дагы Каба да. Саяктын эмеси, кыйындары ошо Суусамырдан чыккан, Чаткалдан, жанагы Мараттын темири албадыбы. Ал башка Каба да, бияктыкы башка да. Жок, бир эле. Анда Кожомкул бир болуп атпайбы? Ону Саякта да, түбү Саяк эли. Анда Кожомкул биздин атабыз турбайбы? Ой, Кожомкул. А Бөлтүрүк, могу Бөлтүрүк ак өлөңдөгү арык тукуму. Буяктан болуштук талашып, ошол жака туруп, энем да арыктын тукуму. Анеке тарап, ошол жакта туруп, Кийизбай деген кыздары энем менен Алима. Арык атанын балдары. Алар ак өлөң деген айыл барбы? Улакол совхозу деп бирдеме. Азыр. Балыкчынын буягында. Анан ошол иш тарынып кеткен эми, бияка келип бир эки конгондон ооруп кайтыш болот экен. Ким? Ошол тарынып кеткен арык тукум. Анан Кыдыраке алып кетели, үч жерге көмдүрдү. 33 кайнар ушул эле айыл. Ой, лесхоз Кардого ушул жактан барды атам, аларды тайэке деп эметип эле, арыктын кызы экен, Кийизбай тай атабыз. Энемдин атасы Кийизбай. Саякбай коюн бакчу экен. Энем ушуну айтчу. Анан кою келип, Саякбай жок дейт. Саякбай Каралаев? Анан ошол жака төрөлгөндөн кийин Саяктын жерине төрөл деп Саяк коюп атпайбы, Саяк. А мени арык тукуму деп биринчи таятам Арыкбайдын Арыкбай деп, арык тукуму деп койгон. Анан Сыртбай, энем, апам айтчу, көз ийбергин, өлүм көрөйүн деп койчу. Андан кийин Алыбай, Санжыргыры, Сарыбай, Солтун, бугунун баары четтен бай. Алыбай уулу деген болуп кыйын Алыбайдын балдары. Анан Жер калбай төштүк басы, энем айтчу, жерге түшүп атканда боз ат минип, сүйүнчү эле, сүйүнчү деп кетти. Атын Жыргалбай койгонбуз. Анан Усубектин баласы да Жыргалбай эле да. Анан муну төштүк болуп калып эле, эми кличкасы болуп атат да. Усубек акем Жыргалбайдын катыны Кытайдан келген бир уйгур катынды алып, тукуму начар болуп калып атат. Мына көрчү, таятам, ушу энем да жапон сынчы келет да. Келип эметкенде, Култөбөткө буларга муш эле керек экен, мындай эме көп дебейт. Анан Байтөбөт Исакун Ачеке Турусбектерди жакшы эме экен деп. Эл. Анан бизди күрөңдү айтыптыр: силерде бир немеңер бар экен, ошону алып жүрсөңөр, ал деле кетпейт го, бириңе бириң болуп турат. Абсамат, иә, ал жамы кызыл чок болуп атабы? Абсаматтын атасы Ысмайыл убактылуу болуш болот да, бий болот, эме болуш болот, сайкы чатак бирдеме болот. Анын кызыл чогу Алжанбай болот, узун бойлуу адам экен. Ошо ойлойм, Алжанбай атаны эле алып келгенбиш деп, же Жамантайбы атасы.